Мен 20 жылдан бері ушу кант диабети менен ооруймун. Ушу Сузак райондук больницада учетто турамын. Сузак райондук ооруканасында 1 айдан бери инсулин жок. Мындай билдирүүсү менен Сузак районунун 67 жаштагы тургуну Маматазим Ташиев регион телеканалына кайрылды. Айтымында ал кант диабети менен жабыркайт жана күнүнө 2 убак инсулин алышы зарыл. Деген менен ооруканадан протофан аталышындагы инсулиндин жоктугунан 1 айдан бери ала албай жүргөнүн кошумчалады. Мына 1 ай мурун келип, түгөндү инсулин бергиле десем, инсулин жок, күтө туруңуз, келип калат деди. 15 күндөн кийин келсем, дагы жок деди. Мына айдын акырында келсем, дагы жок деди. Бул бир эле мени ушунчалык оорага салып атат да. А мага окшогон канча мына оорулуулар силер өзүңөр көрдүңөр келип, жок деп кайра кайтып кетип атышат. А бир күн албай калса бул, эгерде ошо инсулинди резкий сахар көтөрүлүп кетет. Көтөрүлгөндөн кийин баардык органга таасир кылат. Бул ушундай оору да. А бул жердеги врачтардын өзүнүн милдетин так аткарбаганын кесепетинен ушундай болуп атат. Протофан инсулини эффективдүүлүгүн 8-10 саатка сактагандыгы үчүн суроо талап жогору. Кант диабети 1 жана 2 же көз карандысыз көз каранды болуп түрлөргө бөлүнөт. Илдеттен кандагы канттын деңгээли таблеткага түшпөй, бөйрөккө, көзгө оордук келтиргенде экинчи түрү башталып инсулинге өтөт дейт дарыгерлер. 1 айдан бери албай жүргөн жок ал киши ошо кече жакында келди, кече мурдагы күнү келди. Инсулин түгөнүп калганына байланыштуу кишинин неме болуп калыптыр. Протофан азырынча жок, бирок заменителдери бар. Протофан менен актерапит аралашмасы бар. Показания болсо, сахарларды уровенди карап туруп беребиз, дозировкасын жазып. Бүгүн да ошо инсулинге өткөрүп койдум. Аны алып турат. Протофан келгенден кийин кайра протофанга өтүп алса болот. Протофан аталышындагы инсулин Жалал Абад облусунун аймагында түгөнүп калган. Мындан улам анын алмаштыруучу башка препараттар иштетилүүдө. Инсулин тендер аркылуу сатылып алынгандыктан тендердин кечиктирилип жатканын адистер айтышат. Кээрлер айтат, инсулин белек, анан дарынын аты белек деп. Дарылар көп түрлөрү бар. Ошонун инсулиндин аты бизде протофан деп, средний продолжительность действия деп коет, ошол жок. Көп райондордо түгөп атат, бизде деле түгөп атат да, бул жердечи. Ошонун ордуна заменяющий башка инсулин бар. Ошо менен заменять этип дарылайбыз, башка немеси жок. Бунун баардыгы билишет. Бизге ноябрда поступление болуш керек эле, болбой калды да поступление. Анткени эңизи кала берет эле да, бизде биринчиси кийинкиси келгичекти жетиш керек эле. Азыркы эми жетиши жетет, бирок тендерден инсулин келгенчекти. Бирок бизге средний продолжительность деген кээ бир райондордо жок болуп калды. Жалал Абад облусу боюнча 1,5 миңдей жаран инсулин алып турат. Уйку бези иштеп чыккан инсулин аттуу гормон организмдеги клеткалардын кантты сиңирип алуусун шарттайт. Бирок кант диабети менен жабыркаган адамдарда бул гормон бөлүнүп чыкпай калат. Ошондуктан инсулин препаратын алып туруусу кажет. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, регион телеканалы.